Бул жакта Адил кадрдан документтерин тапшырат. Анан ал мен кийин кызыгып көрдүм. Чындыгында кылмыш козголгон экен, бирок ошол кылмыш кыскартылган экен. Анан УКМКда мурда иштеген экен. 9-чу управленияда ал жердеги кеткен индиги жөнүндө дагы маалыматка кызыгып көрдүм. Кызыгып көрсөм ал жерде өзүнүн каалоосу менен кеткен экен да. Соттун чечими жок. Эгерде соттун чечими болбосо бир адамды кылмышкер деп эсептөөгө журналисттин дагы, депутаттын дагы же болбосо кайсыл мамлекеттик кызмат жөнөкөй жаранын дагы укугу жок экен да. Ошондуктан эгерде соттуулугу жок болсо ар бир жаран баягы кайсы бир мамлекеттик органдарда иштегенге толук кандуу укугу бар да. Бирок эмнеге ошол жанагы Стамбулдагы окуядан кийин анан башкы консулдун сиздин жардамчыңыздын атасынын кызматтан кеткенден кийин сиздин жардамчыңызда андай эч кандай күнөөсү жок болсо кызматтан кетти? Эми бул биринчиден аны биз кетиргенибиз жок, өз арызы менен кетиптир. Ал боюнча биз кийин угуп атабыз. Эми үчүн дегенде өзүн баягы атасынын үстүнөн ушундай бир туура эмес нерселер жөнүндө массалык маалыматтарга чыгып кеткенден кийин өзү ал кеткенден кийин мен жолугуп сүйлөшкөнүм жок. Чакырып жолугуп кызыгып сурап коюш керек экен да. Өзү ушул бизде секретариатта юрист консультант болуп иштеп жүргөндө дагы, мен жардамчым болуп жүргөндө дагы бир баягы мындай сөгүш же болбосо жумушка карата бир дагы сөз алган эмес да. Ошондуктан атасынын окуясынан кийин да өзү кетти окшойт. Бирок ошол атасына байланыштуу анын баласы кызматтан кетип калганы туурабы? Өзү негизи мыйзам боюнча туура эмес. Мыйзам боюнча туура эмес. Аны биз баягы жумуштан кетирүүгө дагы эгерде эч кандай бир туура эмес буга чейинки тартип бузуу же мыйзам бузуу болбосо кетирүүгө укугу жок эле да. Анан кийин бул азамат эркиничи өз арызы менен кетип атат да. Ал жеке өзүнүн каалоосу менен кеткендиктен биз бирдеке деп айта албайбыз. Мындайча айтканда УКМКдан да өз арызы менен кеткен, анан азыр бүгүнкү күндө биздин катчылыктан да өз арызы менен кетип атат. Эми бул окуяга байланыштуу мынакей Стамбулда киши колдо болгон Айэркин Сайматин менен башкы консулдун байланышы бар экен, башкы консулдун баласы менен депутаттын байланышы бар экен деп сизге мына сөз тийип атат. Чынында эле сиз менен ошол Стамбулдагы башкы консул Эркин Сопоковдун, ошондой эле Айэркин Сайматин менен кандайдыр бир байланыштарыңыз барбы? Эркин Сопоковду мен тааныймын. Ал ошол жогоруда айтылгандай менин кесиптешим Эгенберден Маттын күйөө баласы болгон. Айэркин Саймайт дегенде мен өмүрүмдө мындай көргөн эмес экенмин. Ал киши өзү Кыргызстанда дагы анча мынча бизнес кылып жүргөндүгү жөнүндө биз массалык маалымат каражаттарынан угуп калып атабыз да. Ошондуктан ал кишини көргөн эмес экенмин да. Ал кишини биз акыркы күндөрү бул киши качан популярдуу болду, акыркы массалык маалымат каражаттарында бул киши жөнүндө өтө көп нерселер айтыла баштады да. Ошондон биз эл катары эле, жарандар катары эле ошол массалык маалымат каражаттарынан билдик. Эркин Сопоковдон бүгүнкү күндө Эгенбердин Маттын көзү өткөндөн кийин мен тааныбайм деп койсом бул туура эмес болуп калат го, бул жигитчиликке жатпайт да. Ошондуктан тааныштыгым бар, бир эле күйөө баласым эмес, балдары менен, ошондой эле Эгенбердин Маттын аялы менен мен мындай байланышты үзгөн эмесмин көз өткөндөн кийин дагы да. Анан үзбөйм го деген оюм бар. Эмне үчүн дегенде Эгенбердин Матов мен үчүн баягы мага устат катары дагы мындай жакшы инсан катары менде жүрөгүмдө калган инсан да. Ошондуктан ойлойм, бул жеке адамдык үй бүлөлүк мамиле, калганы баягы жумуш, партиянын иши, бул башка нерсе. Айэркин Сайматинин өлүмүнө байланыштуу иликтөөлөр, окуялар, ошонун тегерегиндеги талаш талкуулар бул Кыргызстандын имиджине шек келтирди деп ойлойсузбу? Сөзсүз шек келтирди. Эгерде ошол Эркин Сопоков баягы Кыргызстандын дипломатиялык номерине мыйзамсыз эгерде берген болсо эмне үчүн
жок бул жерде эч кандай баягы имижине шек келтирген жок десек бул туура эмес болуп калат да. Ким болбосун эгерде тартип бузса же болбосо мыйзам бузса мыйзам астында жооп бериш керек.